Самое главное – дружить и участие. Ушул Спартакияда негизги биздин максатыбыз ушул чет өлкөдөн келген студенттер менен, өзүбүздүн студенттер менен өздөрүнүн арасында ушундай достукту, ынтымакты бекемдөө негизги максат. Биз бул спорттук мелдешке өз ара достугубузду бекемдөө максатында катышып жатабыз. Самалыкта жергиликтүү студенттерден тышкары Өзбекстандан, Пакистандан, Индиядан жана Египеттен келген улан кыздар күч сынашып жатышат. Мындай достук таймаштары бири-бирибиздин каада салттарыбызды, үрп адаттарыбызды үйрөнүүгө жана биримдигибизди бекемдөөгө жакшы шарт түзөрүнө ишенем. Мен Кыргызстанда жогорку медициналык билимге ээ болуп жатам. Баскетбол, футбол жана волейбол дегиле спорт достукту бекемдөөнүн мыкты куралы. Ар кайсы улуттардын өкүлдөрү достук таймашынын жардамында бири-бирибиз жөнүндө көп баалуулуктарды билдик, үйрөндүк. Иш-чаранын уюштуруучуларына терең ыраазычылык билдиребиз. Thank you.